Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Бозгундагы Сапар Исаков Москвага баасы $30 миллион клиника курду. Тести модернизациялоо жана тарых музейин реконструкция кылуудан ири өлчөмдө акча каражатын уурдап, мамлекетке зыян алып келгени боюнча камакка алынган Сапар Исаков Москвага баасы $30 миллион турган клиника курду. Бул тууралуу журналист Гүлжан Шериповаева Facebook'тагы социалдык байланыш тармагындагы баракчасына жарыялады. Исаков 2020 жылдын 6 октябрындагы башаламандык учурунан пайдаланып, өлкөдөн качып кеткен. Чоң Алайда Тажикстандын жарандары кармалды. Ош областынын Чоң Алай районундагы Каратейит айылында тиешелүү документтери жок жүргөн Тажикстандын 3 жараны кармалды. Жергиликтүү тургундардын айтымында алар бир жумадан бери аталган айылда жүрүшкөн. Министрлер кабинетинин Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн бул маалыматты ырасташты. УКМКнын чек ара кызматынын маалыматына ылайык кармалган 3 жаран Баткен областындагы кыргыз-тажик чек арасындагы чырдан улам Кыргызстанга келип Ош областынын аймагында иштеп жүрүшкөн. Алар 27 май күнү Чоң Алай аркылуу Тажикстанга өтүп кетүүгө аракет кылып жатканда кармалган. Чек ара кызматы кармалган Тажикстандын жарандары протокол толтурулгандан кийин тиешелүү органдарга өткөрүлүп бериле турганын кошумчалады. Эске салсак, министрлер кабинетинин 2021 жылдын 21 майдагы токтомуна ылайык Тажикстандын жарандарынын Кыргызстандын аймагына киришине, болушуна, ары бери жүрүшүнө жана Кыргызстандын аймагынан транзит аркылуу өтүүсүнө убактылуу чектөө киргизген. 26 майда Тажикстандын Тышкы иштер министрлиги өз жарандарын Кыргызстанга барбай же кошуна өлкө аркылуу каттабай турууга чакырган. Камчыбек Ташиев, 28 май 2021 жыл. Урматтуу чек ара кызматкерлери жана Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын ардагерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар чек ара күнү менен куттуктайм. Мамлекеттик чек араны кайтаруу бул өтө жооптуу жана биздин мамлекеттин коопсуздугун камсыз кылуунун жана терроризмге, баңги заттардын мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө, аткезчиликке жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү боюнча чараларды көрүү, укук коргоо органдарынын ишин координациялоону талап кылат. Ал эми биздин мекендештерибиздин коопсуздугу сиздердин милдеттериңиздерди так аткарууга болгон абийирдүүлүгүңүздөргө көз каранды. Акыркы окуялардагы чек арачылардын аскер кызматкерлери жана чек ара кызматынын атайын бөлүгүнүн жоопкерлери өлкөнүн түштүгүндөгү чек ара аймагындагы чыр-чатак учурундагы сыноодон сапаттуу өтүшү сиздердин эрдээңиздердин бир катары айтсак болот. Сиздердин иш-аракетиңиздердин аркасында биздин өлкөнүн эли өз үйлөрүндө тынч уктай алышат. Биз сиздер менен сыймыктанабыз жана Кыргыз Республикасы үчүн жанын берген адамдардын элесине башыбызды ийип таазим кылабыз. Сиздерге чын ден соолук, ийгилик жана кызматта жетишкендиктерди каалайм. Урматтоо менен Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы генерал-лейтенант Камчыбек Ташиев. Орусиядан Ошко учуп келген тажик жараны аэропортто кармалып турат. Мана Саба майданынын маалымат катчысы Алия Курбанова Орусиянын Сургут шаарынан Ошко учуп келген тажик жараны чек арада кармалып жатканын ырастады. Анын айтымында алар Орусиядан депортация болушкан. Тажик жараны Маргарита Расулова 6 жаштагы небереси менен 25 майда Орусиядан Ошко учуп келгенин, 3 күндөн бери Кыргызстандын аэропортунан чыга албай жатканын айтып, Азаттык радиосуна кайрылган. Тажикстан менен чек ара жабыктып жатышат. Бизди кайра Сургутка кетиришет экен. Бирок биздин документтерибиз Тажикстанга барганга гана жол берет. Орусия бизди кайра кабыл албайт, ал жака барганга каражатыбыз да жок. Акыркы акчабызды чогултуп 38 000 рубльге билет сатып алып мекенге кайтып келе жатканбыз. Орусиядагы аэропорттон Ошко барып, андан Тажикстанга кетсе болоорун айтышкан. Бирок бизди кое бербей жатышат. Суу да беришкен жок. Сырттан нан сатып жейли десек да чыгарбай жатышат. Алия Курбанова Расулованын мындай маалыматын четке какты. Аэропортто ачка отурушкан деген жалган. Мага жеткен маалымат боюнча аларга авиатрафик компаниясы каралашып жатат, деди Курбанова. Министрлер кабинетинин 2021 жылдын 21 майдагы токтомуна ылайык Тажикстандын жарандарынын Кыргызстандын аймагына киришине кайсы бир убакытка чейин болушуна, ары бери жүрүүсүнө жана Кыргызстандын аймагына транзит аркылуу өтүүсүнө убактылуу чектөө киргизилген. 25 майда Тажикстандын Somon Air авиакомпаниясы менен Дүйшөмбү шаарынан Бишкекке учуп келген тажикстандык 177 жаран кайра артка жөнөтүлгөн.
Буга чейин тажикстандыктар Кыргызстандагы аэропорттор аркылуу дээрлик күн сайын Орусиянын түрдүү аймактарына учуп турушкан. 26 майда Тажикстандын тышкы иштер министрлиги өз жарандарын Кыргызстанга барбай же кошуна өлкө аркылуу каттабай турууга чакырды. Мекеменин расмий сайтындагы маалыматка караганда, мындай чара Кыргызстан министрлер кабинетинин алдын ала айтпай туруп, 21 майда токтом кабыл алгандыгына байланыштуу көрүлүп жатат. Жеке адамдарга жана транспорттун баардык түрү менен жүргүнчү же жүк ташыган ишкерлерге Кыргызстандын аймагынан эмес, транзит үчүн үчүнчү өлкөлөр аркылуу өтчү маршруттарды колдонуу кеңеши берилет. Министрлик ошондой эле Кыргызстандын аймагында укуктары бузулган жарандар үчүн атайын телефондор иштеп жатканын эскертти. Булак Ринд Чекиткейji. Токтогул Какчекеев: Тажикстан менен соода саттыктарды бузууга болбойт. Өкмөт Тажикстан менен чек араны убактылуу жабуу чечимин кабыл алды. Бул кадамды сиз кандай баалайсыз? Бул чечим туура болду. Анткени контрабанда, наркотрафик, дегеле ээн баштык, уурулук жол менен өтүп жаткан нерселерге толук тыюу салуу керек. Бирок ал эл аралык нормалар сакталышы маанилүү. Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы келишимдерге ылайык түзүлгөн соода саттыктарды, карым-катнаштарды бузууга болбойт. Укуктук мыйзам чегиндеги иштер улана бериши керек. Өкмөт чек араны жапканга чейин эле жергиликтүү тургундар андагы өткөн товарларды көзөмөлгө ала баштады эле. Мындай кадамдар менен маселе чечүү туурабы? Негизи адамда жалпы гуманитардык адамгерчилик сезими болуш керек. Эгер контрабандалык жол менен өтүп жаткан товарларды кармаса, аны тиешелүү органдарга өткөрүп бериши шарт. Өзүн билемдикке салып, аларга карата кандайдыр бир жаза берүүгө жөнөкөй жарандардын укугу жок. Бардык маселе мыйзам жолунда чечилиши керек. Ал эми мындай көрүнүштөр ээн баштык жолго түшкөн элдин санынын өсүп жатканынан кабар берет. Булак Азия Ньюс гезити. Садыр Жапаров Капчыгай чек ара тозотунда жана Баткен шаарындагы аскер бөлүгүндө болду. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 28 майда Баткен областына болгон иш сапарынын алкагында Баткен районундагы Капчыгай чек ара тозотуна жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин мамлекеттик чек ара кызматынын Баткен шаарындагы номер 20-22 аскер бөлүгүнө барды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Мамлекет башчысы бөлүктөр жайгашкан имараттардын абалы, аскер кызматкерлеринин кызмат өтөө жана жашоо шарттары менен таанышып, алар менен баарлашты. Президент учурдан пайдаланып, аскер кызматчыларын кесиптик майрамы, Кыргыз Республикасынын чек ара кызматкерлерин күнү менен куттуктап, баардык мекендештерге ачык асман жана тынчтык каалады. Садыр Жапаров өз сөзүндө мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесиндеги акыркы окуялардагы чек арачылардын эрдигин өзгөчө белгиледи. Мамлекет башчысы чек ара кызматынын кызматчыларынын бастыгы өлкөнүн бүтүндүгүн сактап калууга жардам берип, жаңжалдын курчуп кетишине бөгөт койгонуна жана абалды жөнгө салуунун бирден бир жолу тынчтык жолу менен сүйлөшүү аркылуу чечүү болгонуна токтолду. Жоокерлерге аскердик маанайды, моралдык духту, бийик сактоону каалаган президент Садыр Жапаров ардактуу меймандар китебине каалоо тилектерин жазып калтырды.